Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, сатууда ушул тору полторашка бар экен. Кочкор тумшук, Абакандан келген экен. Тоголок кашкасы бар. Башы өтө күчтүү экен, туугандар. Бир алдыңкы, бир аркаңкы буту ак экен. Чу. Чу, чу. Мынакей. Буттары таза, туугандар. Жеп ичиши, ден соолугу, баардыгы жакшы. Эт жаныбар. Буттарына, жеп ичкендерине, баарына жакшы экен, туугандар. Жеп ичкендерине, ден соолуктарына буюрса жок экен. Кочкор тумшуктун турушун көрсөңөр болот, туугандар. Сорлар. Чу, чу. Бир аз арыгыраак экен, туугандар. Талаада жүрдү дейт быйыл. Буттары. Мингиге үйрөтүлө экен, туугандар. Миниле экен али. Башын карагыла. Башы өтө мыкты экен, туугандар. Туяктары дагы тик туяк, төрт туягы тең. Бир алдыңкы, бир аркаңкы да бир буту кичине ак экен. Жеп ичкенине, ден соолугуна, баардыгына буюрса жооп дейт, туугандар. Баасы канча, Марсель, баасы? 5 000 кеми бар. Баасы канча? 125 000. 125 000 кеми бар экен. Колунда тавро бар окшойт, э? Таврозу бар. Мына жеринде таврозу бар экен. Төлөгөндө билинет экен. Мына, туугандар, бүгүнкү сатуудагы полторашка ушул болду. Баасы 125 миңге коюлду. Кеми бар, Марсель? Кеми бар экен, туугандар, сурай берет экенсиңер. Бою 1.48 менен 1.50нин ортосу экен. Тумшугунда да кичине ак бар экен. Көкүрөктөрү, мына алды жагынан.